Кечээ гана ак мектепке келген жандар, билим алып канат каккан балапандар эми мынтип учканды да үйрөнүп, тээ алыска узак сапар аттандыңар. Урматтуу мугалимдер, бүтүрүүчү класстар, бүгүнкү аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдарды колдоо жылындагы акыркы коңгуроо онлайн түрүндө өтүп жатат. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, мугалимдердин ар бир айткан сөзүн, берген тарбиясын турмуш туткасында туура пайдаланып, эл керегине жараган биз сыймыктанчу улан кыздарынан болосуздар деген терең ишеничтемин. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун! Кезекти куттуктоолорго берели. Урматтуу Атабек айыл өкмөтүнүн бүтүрүүчүлөрү, сиздерди майрамыңыздар менен куттуктайм. Ошондой эле мындан аркы окууларыңарга ийгилик каалап, өзүңөр тандаган кесиптин ээси болуп, кыргыз элибиздин керегине жараган уул кыздардан болушуңуздарга тилектешмин. Ошондой эле мугалим өмүрлүү дарак демекчи, сиздердин дагы ишиңиздерге ийгилик каалап, үй бүлөлүк бакыт, ден соолук каалайм. Кыргыз элибизге кызмат кылган, элибизди, айылыбызды алыска тааныткан уул кыздарды тарбиялап жетиштирип жүрө беришиңиздерге тилектешмин. Баарыңыздарды дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Урматтуу 10-класстын бүтүрүүчүлөрү жана 9-класстын бүтүрүүчүлөрү, силерди мына акыркы коңгуроо майрамыңар менен куттуктайм. Мына келечекте силерге ак жол, жаңы жаңы ийгиликтерге жетиши Алла Таала сурап кетемин. Ден соолугуңар чың болсун, жолуңар ачык, байсалдуу болсун. Жогорку окуу жайларда көбүңөр өтүшүңөргө тилектешмин. Силердин араңардан Жогорку Кеңештин депутаттары, министрлер, өкмөттүн мүчөлөрүнүн чыгышын каалап кетемин. Биздин мектеп №7 Рысбеков орто мектеби атадан эле илимдин докторлору, илимдин кандидаттары, көрүнүктүү мамлекеттик ишмерлер чыккан. Ошондуктан силерди дагы ошол ишмерлерден болушуңарды тилеп кетемин. Жолуңар байсалдуу болсун, ачык болсун. Чын дилден Кусага райондук мамлекеттик администрациясынын атынан куттуктап кетемин. Мектептин биринчи классын бүтүрүүчүлөрү, силерге ак жол, келечекте ушу Кыргызстандын алдыңкы жаштарынан болуп кетишиңерди куттуктап кетемин. Ден соолук каалайм, окууңарда ийгиликтер болсун, чоң чоң ийгиликтерге жетишиңерге тилектешмин. Кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, 2020-жыл силер үчүн өзгөчө жыл, жашооңордогу чоң бурулуш жылы. Силер орто мектепти аяктоо алдында турасыңар. Мектептен алган билимиңерди турмуш деген чоң сыноодо колдонуп, өлкөбүздүн гүлдөп өсүшү, элибиздин бакубат жашоосу үчүн өз салымыңарды жогорку деңгээлде кошуу керек болгон мезгилиңер келип жетти. Урматтуу өлкөбүздүн келечеги болгон жаңы муундарыбыз, бул жоопкерчиликтүү милдетти аткарууда силердин билимиңер, күчүңөр, эркиңер жетет деген чоң үмүттөбүз жана келечектеги өзүңөр жактырган ардактуу кесип ээлери болушуңарга биз, мектеп администрациясы жана мугалимдер жамааты, чын дилибизден тилектешпиз. Урматтуу мугалимдер жамааты, адаттагыдай эле дагы бир окуу жылынын бүтүрүүчүлөрүн уядан учуруп жатасыздар. Татаал, бирок сооптуу эмгегиңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Сепкен үрөнүңүздөрдүн түшүмү мол, сапаттуу болуп, акыбети кайтсын. Мектебибизди 20 жыл мурда бүтүргөн бүтүрүүчүлөрүбүз да бүгүн 20 жылдык юбилейлерин белгилеп, мектепке кайрылып, бир окуу каананы толугу менен капиталдык ремонттон өткөрүп, баарыбызды кубантырып отурушат. Биз өз бүтүрүүчүлөрүбүз менен дайыма сыймыктанып келебиз. Сиздерди юбилейиңиздер менен чын дилибизден куттуктап, сиздерге жана үй бүлөңүздөргө бекем ден соолук, бакубат жашоо каалайбыз. Бүтүрүүчүлөрүбүздүн ата энеси үчүн да бүгүн чоң майрам. Келечектен көп жакшыны үмүт кылып, уул кыздарды тарбиялап өстүрдүңүз, өз кучагыңызда батестеп, дүйнө тааныттыңыз, жеке адамдык асыл сапатынын баалуулугун калыптандырдыңыз. Балдарыңыздардын келечектеги ийгиликтери сиздердин төккөн мээримиңиздердин, жасаган камкорлугуңуздардын кайдымы болсун. Урматтуу 11 жыл билим алып, билим уясы менен коштошуп жаткан биздин бүтүрүүчүлөрүбүз, мектептин босогосун жаңы гана аттаган балапандарыбыз, мектебибиздин жалпы окуучулары! Убакыт учкан куш демекчи, жашоодо ар бир нерсе өз ногу менен жүрүп, эстафета муундан муунга өтө бермекчи. Андыктан жашообуздун ар бир көз ирмемин пайдалуу, туура, ийгиликтүү, бактылуу, баалуу өткөрүп, бактылуу инсандардын катарын толуктап жүргүлө. Анда эмесе бүтүрүүчүлөрүбүз, силер үчүн акыркы коңгуроо жаңырмакчы. Ак жол силерге, урматтуу бүтүрүүчүлөр! Жашооңорду жалаң жакшылыктар жылуулосун. Саламатсыңарбы, бүтүрүүчү класстар, 9-11-класстын окуучулары! Силердин бүгүнкү акыркы коңгуроо майрамыңар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Силерге мындан аркы иштериңерде, окууларыңарда ийгиликтер, жетишкендиктерди каалайм. Дайыма мамлекеттин гүлдөп өсүшүнө салым кошкон, элдин жакшы жашоосу үчүн күрөшкөн чыгаан атуулдардан болуп, жашоодо өз ордуңарды табышыңарга тилектешмин. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Классташтар, 10 жыл бирге окуган, ак баракта калды сырлар толтурган, сагынычтан кусо болгон курбулар кайдалар, бир партада отурган? Саламатсыздарбы, урматтуу бүтүрүүчү класстар! Сиздерди бүгүнкү кырдаалга байланыштуу өтүп жаткан акыркы коңгуроо аземдер менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мына бүгүн сиздер ары татаал, ары даңгыр турмуш сапарына канат кактылар, мектеп босогосунан аттаган турасыздар. Сиздердин турмуш сапарыңыздар байсалдуу болсун. Кыргыздын керегине жараган эң мыкты патриот улан кыздарынан болуп, биздин окуткан окуучуларыбыз, биздин окуткан кыздар жигиттерибиз деп сыймыктанчу сонун сонун инсандар болосуздар деген эң мыкты ишенич менен толтурабыз. Ар дайым бар болгула, бактылуу болгула! Бүгүнкү майрамыңыздар дагы бир жолу кут болсун! Урматтуу бүгүнкү акыркы коңгуроо азем майрамынын катышуучулары, бүтүрүүчүлөр, силерге каалоорум чың ден соолук, узун өмүр. Мына 11 жыл окуп, алтын уядан учуп жатасыңар. Канатыңар эч качан талбасын, турмуш сапарыңар байсалдуу болсун, келечегиңер кең болсун, жакшы кесиптердин ээси болуп, чыныгы адам болушуңарды чын жүрөгүмдөн каалайм. Сузак районуна караштуу №7 Жусуп Турсбеков атындагы жалпы билим берүүчү орто мектебинин 2020-жылдагы урматтуу бүтүрүүчүлөр! Мындан 11 жыл мурда монтурайган бүгүн ички дүйнөңөр таза, аң сезимиңер тунук болгон балдар, кыздар менин көз алдыма элестеген. Биринчи мектеп босогосун 2009-жылы аттап, биринчи В классына кабыл алынып, мектептен көптөгөн билим кенин үйрөнүп, мына эми 2020-жылы мектептеги окууну аяктап, мектеп менен коштошкону жатасыңар. Урматтуу бүтүрүүчүлөр, силерге каалоорум: заманыбыз тынч болсун, асманыбыз ачык болсун, жүзүңөр дайыма жарык болуп, өзүңөр каалаган кесиптин ээси болгула. Ата энеңер дайыма силер менен сыймыктана турган бактылуу жаштардан болгула. Менин сүйүктүү окуучуларым, биз да силер менен сыймыктана тургандай бололу. Ак жол силерге, бүтүрүүчүлөр! Владиславович жыйынтыгы жана 2020-жылдын бүтүрүүчүлөрү, бүгүнкү күндө биз мектептерибиз кырдаалга карап үлгү. Акыркы коңгуроо биринчи класс менен 11-класстардын майрамы. Майрамыңар кутман болсун! 11-класс бүгүнкү күндө силердин бүтүрүүчүсүңөр. Мындан 11 жыл мурда, башкача айтканда, 2009-жылы биринчи Б класска келгенсиңер. 4 жыл мени менен, мен силер менен болгом. Эми 11 жылды артка таштап, эрежеге жеттиңер. Биринчи класстан 11-класска чейинки күнүңөр бул балалык күн. Акыркы коңгуроо силердин жаштыктын тепкичи. Сапарыңар байсалдуу болсун. Жыйдайында өсүп, мектепте жакшы окуп, билим алып, эрежеге жетип отурасыңар. Кудайга шүгүр, шаардагы мектептерден айырмаланып, силер классташ гана эмес, бир суудан ичип, бир абадан дем алган, түбүңөр тең, бир туугансыңар. Адамдар ушунчалык экенбиз, баарына биринчи үргүбүз келет, биринчи жүгүргүбүз келет, ушунчалык чоң болгубуз келет. Бирок акыркы маарага дайым акыркы жеткибиз келет экен. Себеби чоң болуп, турмуш жолун аттаганда дароо балалык кезибиз эске келет, балалык кезге баргыбыз келет. Балалыкты сапар жасала турган бул мугалим жана ата эне. Мугалим менен ата эне силерге эч качан жамандык каалабайт. Ошону эсиңерге жакшылап тутуп, турмуш жолуна дайым казына пайдалангыла. Алдыңардагы мамлекеттик экзаменди эң жакшы тапшырып, жогорку окуу жайларына өтүшүңөргө тилектешмин. Силерге, бүтүрүүчүлөр, ак жол! Ушул кеченин күнөөкөлөрү жана сүйүктүү окуучуларым, саламатта болгула! Урматтуу кесиптештер, ардактуу меймандар, ата энелер, алтындай болгон тогузунчу, 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, биздин кичинекей биринчи класстын окуучулары жана окууну бүткөнүнө 10 жыл, 20 жыл, 30 жыл болгон юбилей ээлери, сиздердин бүгүнкү майрамыңыздар менен, акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен куттуктаймын. Сиздердин ишиңиздердин ар дайым жакшылык коштосун. Ардактуу тогузунчу, 11-класстын бүтүрүүчүлөрү, өз сүйгөн кесибиңерге ээ болушуңарга тилектешмин. Ар дайым жолуңар ачык болсун. Дагы бир ирет сиздердин майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ата сыйлаган абийир табат, эне сыйлаган элге жагат демекчи, эмики кезекте түн уйкусун оңго бөлүп, мына ушундай татынакай улан кыздарды бапестеп, көз карачыгындай асырап, тарбиялап өстүргөн ата энелерге берели. Келиңиздер, ата энелер, сиздер дагы өзүңүздөрдүн сүйүктүү перзенттериңиздерге куттуктоолордун айтып өтсөңүздөр. Кымбаттуу окуучулар, мугалимдер жамааты жана да быйылкы бүтүрүүчү окуучу балдарыбыздын ата энелери, силердин бүгүнкү 25-май бүтүрүп жаткан бүтүрүү күнүңөр менен куттуктаймын. Ата энелер комитетинин атынан силерге ийгилик каалайбыз. Жолуңар ачык болсун, келечегиңер кең болсун, тандаган жолуңар дайыма шыдыр болуп, эч качан турмуш жолунда кагылбагыла. Ушундай болуп калган күндөрдө эч качан кайталанбасын. Мындан буягына да жакшы күндөр болсун, журтубузда тынччылык, аманчылык болсун. Кыргыз кызынын керегине жараган акыл эстүү, ыймандуу, эс акылдуу жаштардан болгула. Баарыңарга ак жол! Саламатсыздарбы, урматтуу мугалимдер жана бүтүрүүчүлөр! Быйылкы 2020-жылкы бүтүрүүчүлөргө заманга жараша ушундай шарттар болуп кетти. Эжеке, сиздердин мугалимдер жамаатына ден соолук, узун өмүр, иштериңиздерге ийгилик, талыкпай ушу биринчи класстан тартып А тамгасын таанытып, 11 жыл бою окуттуңуздар. Сиздердин ушул берген билимиңиздерге чоң рахмат. Үй бүлөңүздөр менен. Журтка талыкпай эмгектенип, билим берип жүрө бериңиздер, үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Ошону менен бирге быйылкы бүтүрүүчү окуучулар, эми заманга жараша ушундай немелер да бар экен. Капа болбойсуңар, балдарым, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушул мектептен кандай сонун билимдерди, тарбияларды алдыңар, ушул тарбиялаган билимиңердин аркасынан дагы билимиңерди улантып, мына уядан учуп кетип атасыңар. Ушу кандай кесипке болбосун, кандай немеге болбосун, өзүңөр сүйгөн кесиптерге, өзүңөр тандаган иштерге ийгиликтүү жетишип, али эми келечек алдыда, кудай кааласа, дагы жакшы жакшы, мындан да жакшы нерселер болот. Балдарым, эч качан капа болбогула, көңүлүңөрдү түшүрбөгүлө. Ушу келечектеги ордуңарды жакшы тандап, жакшы кесиптерге ээ болуп, ушу Жийде мектебинин Жусуп окуучулары деген наамды алып берип, эжекейлериңердин, мугалимдериңердин жүзүн жарык кылгыла. Балдарым, учкан жолуңар байсалдуу болсун. Кудай кааласа, силерди жакшы алдыда келечектер күтүп турат. Рахмат баардыгыңыздарга. Кутмандуу күн, урматтуу ата энелер жана бүтүрүүчү класстын окуучулары, ошондой эле биздин ардактуу, сүйүктүү мугалимдер жамааты! Сиздердин иштериңиздерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт таалай каалоо менен бирге кыскача өзүмдүн каалоо тилектеримди айтып кетсем. Мугалим мөмөлүү дарак аталып, жаш муунга билим кенин түптөгөн мугалим ата энеден бата алып, ар бир жанды келечекке үндөгөн, талыкпас акыл эмгек сөзү менен жашоого жол көрсөтүп, багыт берген мугалимдерге таазим этип, ырахмат айтам. Келечек ээлерине берип билим, мугалимдик кесип татаал кыйын. Мугалимдер, сиздерге ата энелер ийилип таазим кылат. Бүтүрүүчү окуучуларга каалоо тилектерим: чың ден соолук, жаркын маанай каалайман. Жашооңордо түйшүгүңөр аз, куунак күндөр көп болсун. Ар бир тилеген тилегиңер орундалып, ойлогон максатыңарга жеткиле. Ар бир жаңы күн жаңы күч кубат берсин, жаңы жакшы ой аракеттерди жаратып, молчулукка чөмүлтүп, бейиштей ырахат тартууласын. Ар бир күнүңөр ачык, жаркын жана эсте калаарлык болсун. Үйүңөрдөн кут жана жылуулук кетпесин. Ак жол силерге, келечектин карлыгачтары! Саламатсыздарбы, тогузунчу жана 11-класстын окуучулары! Сиздер 2020-жылы бүтүрүүчү болгонуңуздар үчүн куттуктайм. Сиздерге ийгилик, ар дайым жолуңуздар ачык болсун, тилеген баардык ой максаттарыңыздарга жетиңиздер. ОРТдан эң жакшы деген жыйынтыкты алып, ата энеңердин ак сүтүн актаган, Кыргызстанды сүйгөн, кыргыз элинин керегине жараган атуулдардан болушуңуздарга тилектешмин. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Саламатсыздарбы, Жусуп Турусбеков атындагы №7 орто мектебинин мугалимдери жана бүтүрүүчүлөрү! Сиздердин акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен биринчи А класс атынан куттуктайм. Коңгуроонун үнү кандай жагымдуу, кайык сымал алга сузат дайым бул. Кош эмесе, ага, эже, бүтүрүүчү, каалайм сизге ак жол тилеп, сапарлуу бол жолуңда. Классташ кыздар, балдар, кайдадыр алыстарга учасыңар. Классташ кыздар, балдар, куш болду кечээки эле балапандар. Классташ кыздар, балдар, унутпа уяңарды, учкан куштар. Классташ кыздар, балдар, каалаймын ачылса экен ак жолуңар. Дос болуп 10 жыл бою бир класста бирге окудук. Дос болуп бала кезден кубалашып биз ойнодук. Деген апамдай тынч алып эч бир жата албай, окуучум билим алсын деп кам көрдүң алыс баса албай. Акыркы коңгуроо майрамыңыздар менен! Алгачкы аппак барак дептери эсимде, эжеке.